açık adamdı PR kıldım bu için. Aytım biraz gazlı tepkende ikincini dile alıp koymak oken biz. Bunlar sertifikatı kim verdi? Muhtekler verdi. Kaçan verdi? Bunu uçuşlara verdi. Görsün şu. Çok, benim atam 6 yol acıga vargan. Çok atam sakalı 7 metr. Şimdi. Dar öyle bildiğinde oylar kalıptan kalan biz teröristik neler lan canağınday. Ben de tamamen cevap koymayızın arı. Kama koymayızın arı bizde. Өтөстөр бү же бул дагы пиар болуп калат. Эгер өтпөйүз десек барбайт элек. Ал мына ур деп айткан, азыр ким ур деп атат эми? Кайга кетти ошол акча? Просто элементарный арифметика мен сурап атам. Райымдын учурундагы акча кайга кетти? Кана ошол акча? Демек бирөө кетип атат да. Ур деп атабы? Кананын жакшылыгы. Райымга Райымга даңк орденин бериш керек, эгер ушул системаны Райым өзү курган болсо. Саламатсыздарбы, урматтуу Супер КГ порталынын көрөрмандары. Галстуктар долбоору кайрадан эфирде. Бүгүн бизде конокто Ийгилик академиясынын негиздөөчүсү, устат, мугалим, журналист, коомдук ишмер, саясий ишмер, жеке ишкер, калганын айтпай эле коёюн агай. Мыктыбек Арстанбек агайыбыз келип отурат. Агай, ассалам алейкум. Кош келипсиз. Иштериңиз, ден соолуктарыңыз, маанайыңыз. Алхамдулилла. Өзүңүз байкап көрүп тургандай, сизге жалаңыздар жана мен суроо бермекчибиз. Суроонун оң жагында Жылдыз Жүскенбаева сизге жакпаган суроолорду берем дейт. Мен сизди мактаган суроолорду берейин деп атам. Ал эми Айсалкын Качкынбекова автордун сырын ачам деп турат. Анда эмесе суроо тандоо укугун сизге берели. Кайсыл суроодон биринчи баштагыңыз келет? Төөдөн сурап тур да. Эй, төө, сен чөлдө жүрөсүң, бирде өйдөгө кетесиң, бирде ылдыйга кетесиң. Кайсынысы оор десе, экөөсүн тең эле курайын дептир да. Айырмасы жок. Суроо баары бир суроо. Бизге салтка айланып калгандай жылдыздан баштай элем. Мен баштай берейин анда. Сиз президенттик шайлоого кандай максатта аттандыңыз? Мисалы, алдын ала билдиңиз да өтпөй турганыңызды шайлоодон. Анан кийин бул пиар үчүн жасалган кадам эмеспи? Өзү негизги максат пиар. Негизги максаты пиар, анткени саясий майданга чыгыш керек болчу. Мынтип отура бергенден тажадым. Бардыгына нерин читетип, жинин келип, мынау мынтип койду, мынау мынтип койду дегенден карып атабыз дейм. Анан ушундай эле акылдуу болсоң эмнеге чыкпайсың? Чыгып көрсөт. Деп анан кийин чыктым. Биринчи өзүмдү көрөйүн дедим. Колума эмне келет? Сөзүмдү ким угат? Анан Кудайга шүгүр, Аллах уят кылбады. Пиар деле жакшы болду. Көп айтты, муну журналист десек саясий да жагы бар экен. Ойлонушу саясий экен деп саясий майданда өзүмдү саясатчы катар алга чыккан адамды пиар кылдым бул үчүн. Түшүнүктүү. Анан кийин өзүңүз мындай ыраазы болдуңузбу ошол алган добушуңузга? Күткөндөй эле добуш алдыңызбы? Ооба, мен кандай моделировать эткен болсом ошончо. Айттым, бираз газды тепкенде экинчини деле алып коймок экенбиз. Биз бир тыйын кетирген жокпуз, үч эле бала күнүнө жарым сааттан интернетте иштедик болду. Күнүнө жарым сааттан интернетте иштедик. Үч эле бала. Бир тыйын кеткен жок. Эми бир тыйын дегенде кандай? Кагаз алганга 40 миң сом кетти. Кол чогултканга адам жалдадык. Ошого кете бир 80 миңдей кетти. Баш аягы 150 миңдин тегерегине кетти бейм. Менимче бул эсимде жок. Ну бул мындай масштабдуу шайлоодо бул бир тыйын кетпеди деген сөз да. Мен айттым, бираз умтулуп койгонубузда, ну бир 45 мүнөттөн иштеп койгонубузда, балким экинчини алып калмакпыз. Балким 9-10 саат иштеп койсоңуздар тең. Жок, андай кылбайт, андай кылмак эмеспиз. Мындай да, ар ким өзүнүн көрпөсүн билиш керек.
Мен ал президенттикке эгер ошондо өтсөм даяр эмес болчум. Мен максатым өтүш эмес болчу. Президенттик шайлоодон кийинки учурларга бир сары сеп салып көрсөңүз, эмнелерге жетиш алдыңыз, эмнелерди жоготуп алдыңыз? Өзүм жеке план эмеби, жашоомду. Мен өстүм. Президенттик шайлоодогу жоопкерчилик жана башка түшсө байтал жорго дейт. Мен президенттик аталышка чейин деле көптү билген адаммын деп эсептечүмүн. Бир канча жогорку билимим бар, китеп окуйм, Кудайга шүгүр өнүккөм. Бирок кээде жоопкерчилик адамды күтүлбөгөндө өстүрүп түшөт экен. Ошо президенттик шайлоодо мындай бир үңүлүп деле бир нерсе кылбагандай да, бирок жоопкерчилик бар өстүрүп салат экен адамды. Дүнүйө тааным ээленип калды. Кээбир майда чүйдө барат нерселер эсимде да калбай калды. Тетирсинче башка бир масштабтар пайда болду. Өсүүмдү байкадым. Анан экинчиси элге башкача көз караш пайда болду. Элге бир аз башкача көз караш болду. Элге мындай бир саясий мунарадан караганда электорат деп карайт да. А мен бир аманат катары көз караш пайда болду. Эл аманат мага дегендей. Мага бирөө вертолет менен келип, муну эл сага аманат дегенде эле жок эч ким. Бирок эмнегедир өзүмдө ошондой көз караш пайда болду. Муну эл мага аманат. Ичинде бай бар, кедей бар, алкашы бар, сойкусу бар, мигранты бар, ишкери бар, койчу ким гана жок да, бир сөз менен эл. Ушул элге ушу мага тиешелүүдөй мындай бир көз караш пайда болду. Ушуну мен караймбы дегендей. Өзүмөн өзүм эле ошол нерсеге алып урушуп, эй мунун туура эмес кылып атабыз, мынаны мындай кылайлы деген нерселер пайда болду. Агай, биз билгенден сиздин жаныңыз тынбайт. Бир карасак сабак берип жүрөсүз, бир карасак жолугушууда, бир карасак күнөөсканаңызда жүрөсүз. Аны ойлоп коебуз да, сизге же 36 саат берилип калганбы? Убактыңызды баарына кантип жетишип атасыз? Мен да андан да апыртып айтайын, мен өзүмдү жалкоомун деп да эсептейм. Жашоомдо эч нерсеге мындай наалыбайм, жалкоолугума наалыгандай. Бир суткада кээде мен ишенесиңер тийип эсептеп туруп 4-5 саат эчтеке кылбай деле жүргөндөй сезилет мага. Кээде жарым күн эчтеке кылынбай калгандай сезилет. Эмне кылдым бүгүн деп. Бир канча убакыттан кийин карасам көп эле иш бүткөн болот. Менимче убакыт менен болгон мамилени түздөп алыш керек окшойт. Бүт дүйнөнүн ишине менин убактым жетпейт экен. Мен ушул акыйкатты түшүндүм. Берилген убакытта бүт иштер бүтпөйт экен. Демек зарыл иштерди бүтүрүш керек экен. Ооба. Калгандарын рахмат. Же бирөөлөргө өткөрүп бериш керек, же баш тартыш керек. Мен бир күн кечке бир 3-4 ишти кылсам болду. Тапшырманы аткардым. Экинчисин мен түшүндүм, бул убакыт мага жашоо үчүн берилген. Жашоо үчүн. Жашашым да керек да. Адамдык жашоо деген бар. Итти кара, арстанды кара, жолборсту кара жашап атат. Буларга бирөө буйурган жок. Бар мунону кыл, сен мунону аткарышың керек, мунундай иш кылышың керек деп эч ким буйурган эмес, өзүнүн жашоосунда жашайт. А эмнеге адам интеллект ээси болуп туруп өзүнүн жашоосунда жашай албайт? Бизге бирөө дайым таңуулайт. Сиздердин борбор тарабынан берилген халал сертификатына ишенсе болобу? Ишенсе болот, бирок текшерген дагы жакшы. Ишенсе да. Азыр заман ушундай. Бизге ишенбей текшерүүнүн жолун өзүбүз үйрөтөбүз. Биз айтабыз, мына сертификатты ким берди? Муктубектер берди. Качан берди? Муну числодо берди. Көрсөтчү, көр. Бизге телефон чал. Эй, муну сен бердиңби? Ооба, точно текшердиң беле? Деп бизге чалып сура. Кана текшергениң далилдечи же жөн эле акчасын алып алдыңбы? Ошентип дей турган заман бүгүн. Себеби технология аябай өнүккөн. Мен азыр муну Кыргызстанга көп эле нерсе бир катар нерселерди подарка кылдым да мындай. Ошон үчүн мен муну халал белгисинде мен белек кылдым элиме. Халал сертификат мен элиме белек кылдым менден. Бирок элдин ичинде кээ бир шылуундар ушуну уурдап алат. Азыр мен берген муну белги
el aralık attoodun ötkön belgi kayerde gana jok da bit bar jölle koyup algan. Bul belgi emnene bildiretse bul mıktıbek tekşerip turat degen belgi. Bizim borbor tekşerip turat bizim közömelibizde. Ana men sorayım seni biz tekşerip atabızbı? Jok anam ne koyup aldın? Ну эм элдер халал экен деп ойлосун. Анда өзүң жазып кой жөлле, өзүң тилиңде жазасың. Эмнеге мен белгим кой. То есть бүгүн муну уурдагандар да көп, жасап алгандар да көп. Үлгүрбөйбүз келе. Мындай карасаң интеллигенттүү эле, түшүнгөн эле кишилер өзүн бизнесине коюп иштейт. Барсаң тана албайт. Дем сен элди алдап атасың дейбиз. Çok, ben atam 6 yol acıga vargan, çok atam sakalı 7 metr. Şimdi başta ortada. Yılın başında siyasi partiya tüzüp, şaylağı attanı niyetinizlerdi bildirgenizler. Şal, partiyanın hazırkı uçurda kanday bu çürüp çatat işleri? Partiya Nur siyasi partiyası de vatalat. Dar öyle biz döndü oylar kalıptan kalgan, biz teröristik. Neler lan cananday? Radikal деген аттарды мамлекеттик ишмерлер ушинтип атады бизди. Өздөрү мени таманда жаап койбойсуңар. Камабайсыңар бизди. Сен коопсуздукту кармап турасың, камабайсыңбы? Эгер ушундай болсо. Анын үстүнө кээ бир чиновниктер базарда помидор саткан кемпир эмес да? Сүйлөгөнүн аңдап сүйлөш керек. А партия светтик эле, демократиялык эле партия. Биздин партияда лидер жок. Kim lider mi etmiyor? Balbayt hiç kim lider. Lideri şöyle bayt. Kırdal çıkarsa lider payda olsun. Balbasam. Davayt ideyan lider bulabilir. Milder partiyada hiç kim kalmasa da bunun ideyası var onun partiyanda bir ideya doğuş versin. Deva ideya koyduk. Partiyanın yetekçiliği var. Siyasi kengeş var. Sizlerin partiya parlamentik şaylığa attanat da buyurus oldu da. Bay buyur. Ötöstör büyüce bul dağı piyar bul kılalım. Eğer ötmeyiz desek barbayt elek. Президент кышайлоого айтып берди. Бул деген ишенем да, өтө өтсөк керек, өтөбүз. Бул газды тебебиз. Тебебиз. Себеби элде баары бир катмар пайда болуп тур, баары бир түңүлгөндөр пайда болуп тур. Муну системадан түңүлгөндөр пайда болуп тур. А биздин партия такыр башка системаны айтып атабыз биз. Биз мамлекеттик системаны башкача кылабыз деп атабыз. Вообще башкача. Кандай? О, бийлик Birlik dediğimiz bu mamlekettik birlik institutları Bişkek'in asfaltını çengeldep katıp kalgan da. Çengeldep katıp kalgan. Yani bu yerdeki institutlar oşunun tegereğindeki gana klanlardı teyleydi, afistan. İletke çıkalmaydı. İletti teyle almaydı. Aile hükümetleri olsun, rayon olsun, diyorsun, oblast ökülçülükleri olsun. Bunlar malumat taşıgıcı. Өз эч нерсени чече албайт. Мамлекеттик институттардын бири да маселе чечпейт. Айыл чарба министрлиги эмне маселени чечет? Кайсы фермер муну угат? Быйыл жүгөр эктесе эгеби? Экпейт. Маданият министрлиги эмнени чечет мен түшүнбөйм. Клубтарга аккордеон алып береби, эмне кылат? Жөөздөр бар, ордап береби. 4-5 театрды көзөмөлдөйт болду. Ушундай бир дагы өзүнүн функционалдык мүмкүнчүлүгүн колдонгон министрлик жок. Экономика министрлиги эмне менен иштейт? Мен айтам, давайте бийликти элетке алып чыгып кетели. Мамлекетти элетке алып чыгып кетели. 200, 300 иштеген аппаратты Баткенге барып отургузуп койду 6 айга. Баткенде иштесин. Ошол жерде квартирада, палаткада жашап иштесин. Чегераны чечтин. Элдин өзүнүн кадрларын тандасын. Элетте иштесин. Анан кийинкисин Сусамырга барсын ошол. Көчмө. Көчмө мамлекет. 2-3 жылда жаңы мамлекет курулуп калат. Мунердин баары жойулат. Азыр биз такыр кереги жок мамлекетти багабыз. Эгер багып аткан болсок. Бул мамлекет өзүн багыш үчүн да четтен биздин атыбыздан карыз алат. Ийли бою келет мамлекетти өзгөртөм деп келет. Кирип кетет өзгөртө албайт. Эмнеге? Асфальтка кирип калган бул, чыкпайт мына жакта. Жакында эле сиздин Райымбек Матраимов жөнүндө айтканыңыз аябай кызуу талкууга алынды да. Өзүңүз ошондон зыян тартып калган жоксузбу? Эмне зыян тартат, эмне бу? Мен Райым менен эч кандай байланышым жок да, мисалы үчүн. Мен анын хоббисин да билбейм. Эмнеси бар, эмнеси жок экенин да билбейм. Мен ушул кадимки эле маалымат керек деүчү адамчалык эле маалыматым бар.
Бирок биз эми коомдо жүргөн үчүн коомдун бир аманаты бар. Эркек киши адилеттүү болуш керек. Эркек киши адилеттүү болуш керек. Муну аманат бизге. И коомдук адилеттүүлүк бизге бир жумуш да бул. Маселе райымда эмес. Райым элге өз байкадуу, байкабадуу ниети кандай мен билбейм, бирок элге бир жакшы кызмат кылып берип аткан. Бир туура эмес болсо да бир системаны куруп койгон, ошол система элге жардам берип аткан системасы. Да? Бул ошол доордун бир кубулушу, муну таанышыбыз керек. Райым өзү ким болгонун болсо болгондур да, мен ал жагын билбейм. Бирок анын кылган иши элдин жашоосун жеңилдетип аткан. Чындыгында. Мен ошону айттым, эй туугандар, уну системасын, схемасын. Мынтип-мынтип ойлонтуруп мамлекетке иштетпейли ушул схеманы. Райым ушуну куруп коюптур. Эгер ал өзү күнөөкөр болсо да, аталы давай, асалы давай, жиликтейли да, эмне кылалы? Мейли, райымда эмес маселе. Муну куруп койгон системасын эмнеге талкалап атабыз? Ошону биз легалдашып иштетпейли дедим. Ну, кимдир бирөөгө системаны урганың бар, о, райымды мындай кылдым, мен геройман, мындай кылдым, мен райымды камадым, мен мындай кылдым деген геройлор, геройлук керек болду. Билбедим, иши кылып ар бир нерсенин артында жакшылык бар го. Ал система бизди кыйынчылыкка түшүрүп койду аны бузгандан кийин. Бирок эми бул кыйынчылыктан да чыгыш керек. Мынау дагы иш ойлонуш керек да. Демек өзүбүз дагы мындай бир тирик болушубуз керек экен. Мен Текебаев жөнүндө да айткам, Садыр Жапаров жөнүндө да айткам, дагы айтам буюрса, адилеттүүлүк талап кылынган жерде он чыкпай калсак эмнебиз уул балалык. Ал ким болгонунан карабай туруп. Эл деп атабыз, элге пайдасы тийип атабы? Анан түшүнбөгөндөр ар нерсени айтып атат. Ал уурдап туруп анан элге жардам берип атат. Эй, сен деле уурдап туруп жардам бергенин көрсөтчү. Мейли. Уурдаганды дагы. Ал мына уурдабайт экен. Азыр ким уурдап атат эми? Кайга кетти ошол акча? Вот просто элементарный арифметика мен сурап атам. Райымдын учурундагы акча кайга кетти? Кана ошол акча? Демек бирөө кетип атат да. Уурдап атабы? Кана анын жакшылыгы? Мына маселе. Фейктер эми бул бир команда болот экен. Ар бир саясатчынын өзүнүн фейк командасы болот окшойт. Тим эле мындай. А мен фейктерди мындай тана албайм да, көңүл да бурбайм анан. Жазып атыштар нерсени. Азырга чейин мен жөнүндө ушундай ойлор пайда болгон окшойт, билбейм кээ бирлеринде чындап эле. Райымдан акча алат деп. Мен Райымдын акчасына муктаж эмесмин. Алхамдулилла. Мен түз ала турган өзүмдүн спонсорум бар. Аллах Тааладан алам мен түз. Ошондуктан буга далил толтура. Ой, Райымдан алып аткандар өздөрү айтат ушуну. Өздөрү ошо баладан алат. Аны ушуну айтат. Өздөрүн да ойлойт го. Мен айтам, Кыргызстанда ким Райымдан акча албады десе, мен айтам, мен алган жокмун. Аллах күбө. Дагы ким ушинтип кол көтөрөт билбейм. Ал бала кандай экенин бир Кудай билет. Мен тааныбайм деле мындай. Тааныштыгыбыз бар, саламдашып койгонбуз эки жолу. Ха, сен Райым Турбайсың деп саламдашпай өтүп кете албайсың деп. Саламдашасың. Ара калганында, ну, биздин бир уулубуз экен. Иш кылып тур. Анан мен дагы биресе вот Райым жакшы эсиме салып койдум. Мен көп ойлондум ушуну. Райымге даңк орденин бериш керек, эгер ушул системаны Райым өзү курган болсо. Бажы кызматынын төрагасы эмес, төрагасынын орун басары болуп туруп, өзү ушул системаны куруп койгон болсо, бул гениалдуу бала да бул. Мындай баланы биз төбөгө көтөрүшүбүз керек эле. Менимче өзү жалгыз курган эмес муну. Көпчүлүк менен курулган бул система. Болгону бунун аты чыгып калды. Муну туура түшүнүш керек. Бул системаны вот азыр мен өзүм эле бир система кура албайм да, мына мен бүт мамлекет боюнча давай тренингдер өтөбүз деген системаны мен кура аламбы? Кура албайм мен өзүм жалгыз муну. Мүмкүн эмес. Мамлекет деген мамлекет да, анын институттары бар. Эрге жалгыз адамды эчтеке кылдырта койбойт, башкалар бар.
Өтө көп адамдар курган система. Өтө көп адамдар курган система бул. Бирок мунун аты чыгып калды. Анан мен эл мунун ойлонсо түшүнөт, өзүн ушуну кылып койду. Акырын кабинетке бекинип алып эле өзү кылып койду ушуну. Өзүн кылдырып койду, анда белгилерди атыш керек болчу. Эмне кедилер муну өзүнө кылдырып койдуңар? Эмнеге муну караган жоксуңар деп? Эмнеге Райымды караган жоксуңар деп кимди жазалады? Муну ушул өзү шылуунду кылып, муну системаны куруп чыштап турду деп кимди жазалады? Эч ким жазалаган жок. Демек, өтө көп курган бул системаны. Ошон үчүн инсап үчүн муну да айтыш керек да, адилеттүүлүк үчүн. Бул да молодец экен. А макул, мен уруп атасыңар, бир да жолу жооп берип койбо де. Кээде пенде тергетти, адам табияты бар да. Мен айтам, бул танкка окшойт мындай бир, эчтеке өтпөй койду. Бир жолу жооп берип койгон жок. Азамат экен дедим, мен дагы мен тебелеп жатып калыштым, мен айтып атам, бир жолу жооп берип койгон. Вот. Кээ бирлер бар го, фейктер менен жана эмне деп коебуз? Виртуалдык реалдуулуктагы фейкти мунагу реалдуулукка чыгып алып бушташкандар бар го. Мен балдарыңыз жөнүндө сүйлөшөлү. Балдарыңыз жөнүндө аларды аларга кандай тарбия бересиз? Балдарыман тарбия алчу болдум акыркы кезде. Ата эне балага үмүт артат экен да. Анан биз ашыкча артып алат экен биз. Анан мен бир күн түшүндүм, мен балдарым деле адам да депчи. Алардын деле өзүнүн максаты бар жашоосунда. Алардын деле жашоодо бир көксөгөнү бар. Эмнеге мен таң улай беришим керек? Сен мындай адам болушуң керек, мынау кесипти алышың керек, сен мынау кызга үйлөнүшүң керек. Эмнеге мен таң улай беришим керек? Дедим да тормоз дептим. Бири юрист, бири дизайнер, бири котормочу, бири IT, жана программист, эл аралык деңгээлде ал дагы иштейт. Бири ишкер, калгандары майда чүйдө кетип атат. Жабык тема. Комментарий бербейсиз. Жок. Мусулмандын үй билеси жабык. Ата энеңиз сизге кандай тарбия берди эле? Мен кемпирдин колунда чоңойдум. Ата энемдин көзөмөлүндө. Бирок тарбия чоң энемден. Эски адамдардан. Айылда кадимкидей эле кемпирдин баласы дегенин билесиңерби? Вот ошо кемпирдин баласын чоң энем метейин кармап тизесине башын жөлөп уктап, ушу кемпирлердин ичинде уктап. Ошон үчүн мен кемпир алышкалар менен аябай жакшы сүйлөшөм. Эрте карыган баламын өзүм да. Бала кезде деле ушундай айш адамдар таң калчу деп мунун чоң кишидей сүйлөп атат. Атам мен апам менден көп сурап калчу, көп нерсени сурачу менден муну кандай деп. Анан кийинчерээк атам араматтык мен окчу болду, мындай тыңдачу болду. А так тарбиям ушу эски кыргыз. Кызыктуу кабыл ала албайм азыр. Кызыктуу өтсө керек э? Окуялар эсиңизде барбы? Кичинекей кезиңиздеги? Мен бир көрүнүштү айтып берем. Окуя деле эмес. Мен биринчи класска баргандагы бир көрүнүш. Вот силерге жомок. Мен бир дептерим бар болчу. Бир карандашым. Дептери эки тыйын, карандаш бир тыйын. Биринчи класска бардык. Чоң энем үйүндө жашайбыз. Чоң энем үйү кандай? Бир үй бир дализ. Азыркы эсеп менен алганда биягы эки кадам эки кадам дализ, биягы төрт кадам эки кадам чоң үй. Эшик каалга үч тактайдан кагылган. Жана анын ашык машыгы дагы жиптен эле. Чоң энем экөөбүз бир жака чыгып кетсек, ача менен тиреп коебуз, ит кирип кетпесин. Кечинде жатканда да ичинен тиреп коебуз, ит кирип албасын. Үйдө очок бар, түз моорусу менен арматура, ага бир чайнек илинген, ылдыйда бир чөгүн турат, дарат алганга. Текчеде эки пиала и бир чайнек чай дамдаган. Дасторкондо жарым нан и бир эки үч чакмак кант. Айылдын бүт кемпирлери келет, түн жарымга чейин асыреттешип, согушту, аны муну сүйлөшүп, ошо бир эки пиала менен чай ичип кетишет. Жарымнан дагы жарымы калып калат. Мен мектептен келем, чоң энем жер ылай. Ылайды мынтип чийип берет. Тилке.
Anam ben ağa tayakçalardı, tögörökçelerdi çiyem. Kolum yürüngün anın depterge çiyem. Eğer de tilke tolup kalsa, körede su menen koyup kayra şıvap koydu, kayra çiyip beredi tilkeni. Üydün üstü kamış. Boğ boğ kamış. Çamgır jağanda, kar ergende çek kötüdü. Ağa piyala, çılapçın anımını koyu koyu. Üydün içinde iki boğ bakaterek den çoğunu minileri iki bu bakaterek nişanını ap gelip çıtap ergen. Anın üstüne linçe de koyup, çoğun kap, çoğun kapka pahalı de koyup, kürüştün samanı, oşan nıhtap tığıp matras. Anın üstüne çoğun emmeye nanın körpe töşökte ököz çatavuz. Bolgon yaşa uzuş oldu. Çoğun emmenin pensiyası 8.20 tıyın. Eşkinin alında iki tüp biyi var. Biyi bışkanda çoğun emmeye oşanın kıyam yasaydı. Aylin gempilleri gelip kıyam cep getirdi. Hiç kanday başka işte ki kanser var, hiç kanday krasitli yok. Bala gezde yatak alı varlıktan su içeriz. Tıt derip çeyiz, alma çeyiz. Ben o şov yaşadı, yaşadım. Akça emlekenin milbeyi çoğuyduk. Siz konstitutsal kengeştin cihinde sveptik degen sözdü baş mıyzamdan alıp salığını sunuştadığınızdan an birlikte gelseniz o şov sözdü alıp salığı hareket çoğuşaydıkenizde. Sözsüz. Al sözde alıp salunun eğer de muhtaçlığı bolsa alıp salavuz. Hazır muhtaçlığı var. Belki biz birlikte gelgen eğer muhtaçlığı bolsa al sözde ne çıkında rolu çoğuz. Al sözde konstitutsiya kirgizüde ben akırkı gezde o şunu ınanıp dile kaldım. Al sözün özünde rolü var eken. O şol sözge takap Müslümanların hukukunu tebelevi. Mektepke yolukçanlar kirbeydi. Düşünmeydi özü svetlik evde kendigin. Düşünmeydi. Bırak biz svetlik kirgizbeydi. Bilim veri mizamın odunu buzu. Bu kadar bardığı, cen içinden bardığı bunu uyuşturgan. Sakalçanların hukuku biz svetlik biz. Hadır orangon kız memleketin işe girer baydı. İşkerlikte de orangongızlar mesela için bir işe girer baydı. Biz süvettik biz. Ayavay çoğun adam hukukuna ötü zor zapkı. Ben o şundan 60 taylı o şu söz düşünüp düşünmese 5-5'ke 15 kıl öyle söyle vatat. Alıp koyalım ne deydik endi vatam. Alıcı olun korunsa dedi bizim elde. Sakalçan bolsa dedi bizim elde. Adalet tülük boluş gerek. Degen için alabız dedim. Atak hani alıp koyduğunda memleketlik sistemi özgürüp gitmeydi. Memleket bari unitarlık, bari bir süveren, bari bir demokratiyalık. Dini memleket emez. Şol bizden studiyaga gelgen, ar bir konuk, bir eçimge aytpagan sırın, je bir önörün körsötüp beret. Anan anı siz dagı bugün atkarışıңыз керек. Mende önör jok özü. Men ustaçılık kılam. Вот. Anı berdi kılsam. Şu ğırdaçı emesmin. Ulgayıp atkan adamın da. Elden sırım dele jok. Birok, bir mınday özümde azdek degen bir kıyalım var. Özüm bağıp jürgen kıyalım var. Men oşol kıyalıma girsem, mına realdıktan ketip kalam. Kede aybay çarçaganda, je bolmasam оор учурлар болгондо мен ошо кыялыма кирип кетем өзүм. Мунагу колумду кармап турганыма кандай ишенсем мен ушул кыялыма ишенем. Балким мени кимдир бирөө акмак дейт. Балким билбейм эмне деп айтат, бирок мен ушул кыялыма ишенем. Бул эмне? Мен кыргыз элинин өнүгүшүнө ишенем, ишенесиңерби? Кадимкиде ишенем ошо. Биздин эркектерибиз күчтүү. Ушундай бир Hazır bağırdığı çeçenlerde karab sıktanat ko. Bizikler alardan da küştü, çigitler. Başka cakta ait paylan koyayım. Nasıl Orta Azya'da kaysadır bir republikada problem olsa ataya gelip bizden çigitler de alıp getirirken bulut de pişenemde. Bir 10-15 falan ağır bir tıklaç mı o işte bitirip versin. Bu nerede bir kırsık buldu, bir 20 day falan ağır belgeli olsalar uyuşturup bitirip versin. Bizden çigitleri de başka yerlerge cerdan alıp getirirken el bulu olsa. Ne tök özür özümüzün yaşavuz demez. Başkalardın yaşavuzun bizde alparıp çeçirip durgan el balavuz. Ben uşağa işinim. Ayaldarımız ergeti işinden maksat kelecekte oşunda erkek törüp koyayın de ergeti yatıran kızlar bulup bizde. Men de bunu yaşavuzdu, yaşavuzun bir maksatı oşunda erkek törüp koyayın, tarbiyalap koyayın.
Мен элиме ушундай бир эркек подарка кылайын деп аялдар өзүн ошондой тарбиялап калат кыздар. Кыялымда ушу деталдар аябай көп да. Борбордук Азияда биз саясат кыла турган элбиз. Мен эмнеге ушуга аябай ишенем. Эгер убакыт бир 8 саат, 10 саат болсо мен детальный айтып берем. Мындай кылабыз, мындай кылабыз. Мен ушул кыялыма кирип жашап кетем кеде. Мынтип көзүм ачсам кечкирип калган болот. Бирок бир гана каалоом бар. Карандай сырымды айтып отурам да силерге. Бир гана каалоом бар. Мен ушуну тирүү кезимде көрүп калгым келет. Вот. Эгер тирүү кезимде көрбөсөм да, бирок ишенем, ушу болот. Эмне дегенге ошо деле, чындыгында мен ишенем. Сизге дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Келип убактыңызды бөлүп суроолорубузду жооп бергениңизге. Мындан аркы дагы иштериңизге ийгилик каалайбыз, ден соолукта болуңуз. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен кезектеги көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.